Жок деле ошол жерден дыйкан технологиясы менен баштап турса деле бул эмеси инвестирование азыраак болот, 100 миң 200 миң сомдук каражат кетет. Ошол жерде жасап алса, мисалы мына азыр биз анча маани бере албай атабыз да, 10 соттук менен мен кандай киреш алам деген сиздерде суроо турат да. Мисалы 10 соттукту быйыл 20-нчы жылы бакты тиксеңиздер, 2023-нчү жылы сиздер ошол жерден Волгодон 3 тонна алма аласыздар. Андан кийинки жылы 6 тонна болсот, андан кийинки 9 тонна, 10 тонна. Орто эсеп менен 27 тоннага чейин 10 соттуктан алсаңыздар болот. Эми ошону 40 сомдон эсептегенде деле, ошо 10 сот 10 тонна болуп койсоңуздар, бул 400 миң киреше да. Биз айыл чарба кайсы тармагы болсо, мына айыл чарба департаментинин өкүлдөрү турат, как раз статты жүргүзүп жатышат, анализ кылышат. 10 сот жерден бизге 400 миң доход берген жок. Эми логика турат да, 10 сотто 400 миң пайда көрүп атсаңыз, 1 гектардан канча көрөсүз? 4 миллион пайда көрөсүз. Бул факт. Сиздерге ушул биз мурун доташ чекебиз. Интернеттен башка мамлекеттердин видео ссылкаларын алып, аны кайра жүктөйт элек тайпаларга. Болгон ушундай деп. Бүгүн мына биз колубуз менен жасап койдук. Өзүбүздүкүн көрсөтүп атабыз. Өзүбүздүкүн көрсөтөбүз. Алып барып, мына көрсөтүп, ошол жерден мына мисалы гүлдөп атканда көрсөңүздөр болот, кесип атканда көрсөңүздөр болот, мөмө алып атканда көрсөңүздөр болот. Мына силерге образцовый сап бар, бактар бар. Барып, ич керек. Кайсы цветтан атырасыз? Иричевка. Карадык анай болду. Алтынбек, сага кайсы числодо эме ыңгайлуу болот ба гүлдөгөн маалында апрелде бир убакыт белгилесе бир убакыт белгилеп туруп барып туруп ошол жерде баягы экөөбүз пландаган семинарды ошол жерде өткөзсө үйрөнүп калат. Абдулла Ташиевич менен тыгыз байланышта болуп группаларда катталып турсаңыздар алдын ала коңгу мурун маалымат берелим. Эме Алтынбек, колу карлетте шпалери жок эле эгесинде туурбу? Ушул суроону тура бердиңиз да, шпалердин колдонуу ыкмасы эмнеге деген бул жерде суроо турат. Биринчиден булар поверхностно подлой болгон үчүн жердин үстүн катпарына жайгашат тамыры. Ошо интенсивно ошондо турат да, бул ошол үчүн бат түшүмгө кирип атат да. Мисалы обыкновенный высокоростный среднорослый же низкорослуулар мисалы 4-5, 6, 7, 8, 9 түшүмгө кирип атпайбы? Эмесине физиологиясына карапчы. Булар поверхностный подлойна чачма тамыр болгон үчүн булар түшүм кириши батыраак. Мен сиздерге муну азыр айтып атам го, 20-23 деп. Мен сиздерге максимальный деп атам. Бул ага чейин эле бир. Сиздерге баягы сөздү көбүртпөй эле мындай биз алдында максимально алып атабыз да. Бул ошонун үстүндө турат да. Эми ошол түшүмдү канчалык көп обильно алганда муну кыйроо риск турат да. Ошо риски алдын алуу үчүн шпалерге бармайт. Мисалы бир көчөт эң азы болбо дегенде 3 килограммдан уга келгенде 50 килограммга чейин бир көчөт түшүм берет. 50 көчөт 50 килограммды жердин үстүндө жайгашкан тамыр кармабайбы деген суроо бар да. Бул жерде поликарликтин преимуществосу ал бир аз баягы өзү да поликарликте физиологиясы бул бирок тереңирээк кирет дагы кармап калат деген болжол бар да. Бирок бул биринчи тармагы шпалердин керектүүсү. Анан экинчи тармагы шпалерге папирочный тагылат, тартылат. Атайын папирочный негизде мен силерге барсаңыздар образцовый бакты көрсөтөм. Ошого тартылганда мисалы генеративдүү веткалар болот. Бул өсүүгө кете берет да багышта. Бир кезде биз чечи айтканда эффекттеп кетиптер дедик го. Ошону определенный бир технология менен ийсек, анан кессек, ошол жер кайта генеративдүү веткага айланат. Ошол жерден кийин плодоношающий именно веткага айланат да. Ошол ыкманын негизинде шпалерге байлаган сайын сиз түшүмдү мол аласың да. Ошон үчүн поликарликадагы ошол шпалер керек. Сунуштар болот. Бул жерде ар бир нерсенин өзүнүн аткарыла турган функциясы бар да. Биз ошол функцияны түшүнүшүбүз керек да. Бул неге бул интенсивный технология промышленность неге бул жаңы технология неге жаңы инновация акырындап элдин аң сезимине ошого үйрөтүү да. Ошо адамдарды ошо тармакка үйрөтүп ошондон көп түшүм алып анан ошондой эмелиш керек да. Мен жана айрымдарыңызды укпай калдыңыздар. Бүгүн Европа мамлекети интенсивдүү технологияда бакбачылыкта экинчи дүйнө жүзүндө экинчи мамлекетке кирет. Биринчи мамлекет Америка турат. Ал жерде сел область деп турбайбы штат болуп. Европа экинчи турат да. Европада бүгүнкү күндө поликарлик бул пол интенсивный садоводство. Карлик бул интенсивный садоводство. Алар супер карлик өткөн. Биз мисалы гектарларды чоңойтуп атабыз, жерлерге бактарды тигип атабыз, гектарына жайылтып атабыз да. Бүгүн Европа уже жайылтып бүтүп, булардыкы мындай да. Бул жагынан бакты тигет, бул жагынан бүт тигип бүтөт, бул жагынан кыят раскачировка кайта тиге берет да. Себеби производствода мына өзүңүздөр билесиздер, бул өндүрүштө производствода ар бир 10 жылда технология өзгөрөт. Биз калайбызбы каалабайбызбы мына производствода жүргөн адамдар билет технологиясын өзгөртөт. Бул бакбачылыкта деле технология өзгөрөт да. Технология өзгөрүп туруш керек бул. Технология өзгөргөндө булар азыр супер интенсивный садоводство дегенге өтүп алышкан. Супер интенсивный садоводствода интенсивный садоводствонун айырмасы поликарликтер 30 тоннадан 70 тоннага чейин түшүм бергени бул факт. Карликтер
35-45 tonnadan 150 tonnaga çeyin düşünmeyen de fakt. Super kalikler 250'den 350 tonnaga çeyin. Bunlar diğerden уже аянтын кыскартып, прошоле түшүнүп алачак да. Ал боюнча да бизде видео фотороликтер бар. Кудай болсо группа ачылып, ошо катталып калса биз маалыматтар менен силерди көнүштүрөм. Мына Европада биз көрүп келдик, ал жакта да көрүп келдик, өзүбүз көрүп, өзүнөн көрүп бактар бар. Кандай кылып жактап колунган. Эми биз ошондо расходту биз кичине өнөмдөйлү деп, бул жок деген элге дихан технологиясы деп, автоташиштинда жүргүзүлгөн саясатты туран, элдерди биз ал тартып алайлы деп атабыз да. Элди тартып алуу тармак өткөрүп алгандан кийин, ал адам өзү издене баштайт. Анан элдер ошо өтөрсөйт да, бирок ушул жерде эң туура саясатты койду. Биз сорт саясатын карманышыбыз керек да. Биз көлөмдү жасаш үчүн сапат менен көлөмдү. Анын үчүн бизде сорт идени сорт болуш керек да. Анан кийин эми мен мисалы эмне алманы айтам? Мен алма жагынан да тажрыйба өткөрдүм да. Мен аттестим боюнча юристмин, агроном эмесмин, бирок 2014 жылы ушул жакта кызыккан үчүн курстарын окуп, Европача барып көрүп келген үчүн, ошону кайта бул жерде тажрыйбадан өткөргөн үчүн биз ушул жакты айта алабыз да. Биз киреш алдык. Мен 38 сотик жерден 2014 апрель айында тиккенмин, быйыл 380 миң доход алдым. Эми бул чисто доход эмес, расходтар бар да. Эми аны калькуляция чыгара элекпиз, акча дагы сатып өнөдө. Элестетиңиздер, 40 сотик жер сизге 380 миң доход берсе, бул 2 жылда. Сиздер любой высокорослый эгип көрүңүздөр дагы, эксперимент кылып көрүңүздөр. 2 жылдан кийин түшүмгө кирер, кирбей, кирбейт. Мисалы бизде мындай да, биз мына корпорация багбандар билимдигинин максаты бул элдерге туура маалымат берүү, мына Аблаташев мүмкүндө Кыргызстанды туура кадыр маалымат берип жүрөт. Андан сырткары кеңеш берүү да. А биз мынасы кеңеш бергенде сайт аткан ыкмаларды үйрөтөбүз. Эми бизге деле кыйын, мисалы Кыргызстанда бизде 30 миң мүчөбүз бар да. 30 миң мүчөгө индивидуально подход кыла албайсың да. Ар бир адамга өзгөчө бөлүнүш үчүн биздин убактыбыз сатыбыз да жетпейт жылга эсептегенде. Бирок бир ушундай жер-жерлерде бир кооперативдер уюштурсаңыздар, кооперативдүү организацияны түптөңүздөр, биз ошол жагынан жардам берели. Сиз айтып аткандай календардык программа жасап берели. Мына жаш балдардын экзаменде шпаргалка катарында силерге шпаргалкасын берели. Мына силерден аябай биз акча сурабайбыз. Шпаргалка негизинде берели, андан сырткары силерге кесүү ыкмасын атайын адистерди даярдап берели. Бирок алар платный болот, себеби адистер бекерге келбейт. Шор сууга бул мындай да, сиздер атайын жердин анализин текшересиздер да. Ошол менен бирге суунун анализин берип көрүңүздөр. Ошол жактан бул эксперттер заключение берсин, ошолой айтсын. Атайын мүмкүн сууну да текшере турган. Ушту бар. Ошто бар. Карасында бар. Немеде? Неме? Кашкан кыштакта бар. Анан оно немеде? Шар айыл өкмөтүндө бар. Туугандар, шорлуу жерлер болсо, кыржовник деген чыккан азыр. Кыржовник эгип койгула. Ошол пайда дагы берет, анан одновременно шорду дагы тазалайт да. 10 жылда шор ошо калбай калат. Мен эктиме десем, 5-6 жыл болуп калды. Мен ойлоп кеттим. Бул мына интенсивдүү басып кетти да. Интенсивдүү технологиядагы багбанчылыкта азыр бардыгынын багы ооруп атат да. Коркунуч бул баягы тамыр грунттогу сууга жакын болбош керек экен, тамыр чирип кетет экен. Бул тамыр кеч мындай бир жылда эле чирип калбайт экен, 3-4 жылда чирип калат. Ошону айрыкча бир жердин грунттогу суудан 3-4 метрден алыс болуш керек. 6 метрден алыс болуш керек. Бизге сливада отургуза бериш керек да, Алтынбек. Бизде мына курчак зонага полностью ошол мен айткан жана венгерка сливасын отургуза турган болсок, мына Т-дан баштап Боштон чыккандан кийин о ана кызылга чейин ошол венгерка Стэнли деген сорт ошону отургуза берели. Бул союз мезгилинде вагондоп кетет эле Россияга. Вагондоп тынбай ташышат эле. Азыр ошол эмеден сливадан мына дүйнө жүзүндө трюфели деген грипп бар. Ошодон кийинки эле эң кымбат шоколад, слива в шоколаде да. Чернослив в шоколаде. Эң кымбат. Эгерде Алла буйруп насип этип, ушул биз иштерибиз жүрүшүп, бардыгыбыз биз айткандай болуп, сливаны отургуза турган болсок, ушунун базасында биз конфет завод ачсак болот. Бул дүйнөгө кетире турган конфет завод. Азыр ошол Бельгиядан шоколад сүйлөшкөнбүз биз. Бельгиядан шоколад келет. Оборудованиясын коюп туруп эле какты, сонун кылып, процентнисин карап, ичи паңдап кетпей турган кылып, анын технологдор чечет. Кургатып туруп, жанагыны шоколадка эле ороп кое турган болсок, бирден коробкага тизилет дагы дүйнө жүзүнө тарайт да.
Мына Кытайлар шундай жакшы көрөт экен да. Жерден сынып шоколад. Мына жаны өз айылы коштабызга миллион тонналап сатсак болот. Шулардын бардыгы бизде Кыргызстанда жерде жердин бетиндеги алтындар чачылып эле жатат. Биз ошону жыйнап ала албай калабыз да. Эми эртең менен эле турсаң эле ол жаман, бул жаман, ал жаман, бул жаман, анан сен кандай болсоң, сага ошондой башчы келет дейт да. Сен жакшы болсоң, сага жакшы башчы келет дейт да. Эң биринчи өзгөрүүнү биз өзүбүздөн башташыбыз керек. Бир жалган сүйлөбөш керек биринчиден. Ушул балаңдан баштап, ушинтип үйдө тазалык болсо, коштоң тазарса, коштоң коштоң тазарса, ушинтип ошонтип анан биз революцияны айылдан башташыбыз керек. Революция кандай? Ан сезимде өзүбүздө революция башталыш керек. Эй, токтот. Качаңгыча ушундай болуш керек, эй. Токтот. Болду. Деп туруп, күжүрмөн эмгекке өз башыбызды урушубуз керек. Ана ошондо өзгөрүү болот. Ана биз иште эле эч нерсе кылбай эле бардыгыбыз интернетте отуруп эле анан бир нерсе өзгөрүлүп кетет деген бул акмактын иши да. Өзү биз бардыгыбыз биргеликте ушул мен айткан багбанчылыкты колго алайлы. Багбанчылыкты колго алып туруп, мына дүйнө жүзү сурап атат органиканы. Ошону туура органика кылып, ошол келген адамдарды, бизден алган адамдарды дагы алдабай, ошолорго жакшы продукция бере турган болсок, алар төлөгөнгө дайыма даяр. Тазалыкка акча бар экен. Ошол суроолор бар. Салам көчөттөрүн бар. Жок, бизде жок, биз көчөт сатпайбыз. Мына немеде ресторанга тойго барып атасыңарбы? Элдорадо деп жаңы ресторан ачылды чекеде. Ошонун жанында чоң логистический борбор курулган. Ошол борбордо сатылат Турциядан келген көчөттөр. Эң сапаттуу без вирусный. Ошто. Немеде? Мына эски баягы кукурузный аэропорт бар деп. Араван жака кетип аткан. Мындай Ишкабан жака бурулуп кеткен да, ошо жерде. Нөрмандар мындай жагында деп. Жок, ошо жерде эмес. Западный да. Сапты булар. Анда ташыбыз биз суроо бар. Алда бак. Көчөт өчүрүп жатасыз. Ушул алдын алып боюнча бир сөз да. Былтыры 2 жыл болду. Өзүбүз баш болуп алып кут тарагын эктик беле. Айтасы кылды, аябай мактанды эктик. Көптөр эми эгип алды уруктарды алып берип көчөттөрдөн көргөнбүз. Алтынбекте эми бар, көчөттөр турат. Бул тууралуу бир сөз болуп калды да. Ушул тууралуу бир айтпасаңыз. Бул тууралуу айтып берсем мен Туркиянын өзүндө бул суроону бердим. Берсем эгерде деди эч нерсе эгилбей турган жер болсо отургузулган деди. Анын ордуна бир нерсе отургулса, өнө турган болсо анда отургузулган деди. Кыскача жооп бериңизчи да. Жердин азыгын алып коет экен да, күчүн. Эми биздин агрокө болот экен да. Павлония жердин күчүн алып коет экен да. Анан кийин гуминди жакшы мындай өзүнө кабыл алат экен да, соруп коет экен. Анан эгерде көчкүлөр болсо деди, анан бир коктук колоттор болсо жарлардын ичине эгерле деди канча болсо. Павлония дарагынын дагы өзгөчөлүгү, анан кийин анын зыяны дагы бар да. Зыяны бул дарак бир кылым жашайт. Сиз ошо жерге мисалы полеого тигип алсаңыз бир кылым ал жерде иштете албайсыз. То есть 100 жыл иштете албайсыз. Бул чын айтканда айыл чарба тармагынын алган потенциалы түшүп калат. Өзүңөр билесиздер. Туура да, арыктагандачы. Анан бул пайдасы эми бир кылым жашагандан кийин өзүнүн сортуна жараша 6 жылдан 12 жылга чейин жеткирет экен. Биздин ушул башка Россиядан келген лестердин Кытайлардын эмеси заменасы болот деген болжол бар да. Бирок практика жүзүндө Кыргызстанда көрөлүк, мен Европада ошол боюнча бир адистер менен сүйлөштүм телефон аркылуу. Алар мага видео, фотолор жөнөттү. Бүгүнкү күндө высокий качественный мебелдерди, столдорду, ошондой эле эмелерди чыгарып атышыптыр. Продукция чыгарса болот экен. Эми ага ушундай технология керек экен. Бул Павлония өзүнчө ассоциация бар. Булар өзүнчө ассоциация бар. Биз башында бир болгонбуз, кийин бөлүнгөнбүз. Себеби тармактарды биз аныктап албасак багыттарды биз адашат экенбиз да, ар тармак болуп келет экенбиз. Ошон үчүн багыттар бөлүнүп кеткен. Алар Эрмек Кубатаев деген, анан Арстан Тазабеков деген, Айгүл Омуркулова деген. Биринчи Айгүл Омуркулова деген кызап келген. Ошол кызап келген. Эми бул Павлония жөнүндө анык эле мен суроо бердим, ушундай жооп алдым да. Эгерде иштетилбей, 100 жыл иштетилбей турган жер болсо, эгип кое берилет да. Бирок мына МЧСтин керектүү нерсе бул баягы сел апасы жерлери жерде кармайт.
мына сайлардын бойлоруна эге турган болсо ушундай тамыр өтө терең кетет экен да кучактап калат экен. Мен суу эгемет билесиз да. 80-чи жылдары 90 жылдарга чейин, 90 жылдарга чейин. Бизди мына бийлик баш болуп ар бир сапкозго, сонун сапкозго деп көчөт экенбиз. Турган ой экен. Ар бирине засыз кылып бектирген, акчага 10 тыйындан жыйнап алып. Onun ki ne kara gözü yani Kıtay tere test özet de gelirken Kıtay tere bazı iş çare yaradı. Da. Bu anlayınız. Anan ki ne buna o dağı çıkıda da geçermiş bir şey. Evet bu dağı bir neme bak Alişer Turayev deyken profesör Aytip Çirat. Özbekistan. Oşal Aytip Çirat. Bunu dedi nemen day çirin ongundan anan ki bana tamırdan kadar göğeçe bulundu. Uruğundan çıkan bol ve kulağın, gibrit bol ve kulağın da oldu. Sizler bana kalan sort çıkmaya kalan deyip oşunu aytti. Uruk minin азыл деч белгиледи. Тамасалы урукка эмне болду? Урук менен өзүңөр билесиздер, логиканы алганда бул дичка да. Дичка. Бул дичка да, дичка, дичка болду. Ол дичка болгондон кийин, ал дике болгондон кийин ал ошол культурадагы дарак болобу, болбойбу бул чоң суроо да. Может башка эле бир отоочу. Азыр сен эми мына кесүү немеси жакында билет. Бизде бир немеде окудум эле да мен. 15 градустан өткөндөн кийин анан кийин бутак ала. Кесиле баягы немени деди. Азыр сен азыр эле бутап атабыз деди. Бир күнү телевизордо да көргөздү бир аяк. Кечин сыкырда эми мындай да. Кола берет. Чили деп да деп. Обрезка, обрезкада өзүнүн баягы обрезка жаатты бул өтө чоң наука да, илим да. Ошол негизинде биз илимдерге дагы селеп салабыз да. Мен сөз илимди карайм. Китептерди окуп карап чыгам, ошо мичигинин эмесинин технологиясынан баштап бүгүнкү чейин. Кышкы обрезканын дагы зыяны бар экен. Кышкы обрезканын пайдасы бар экен. Зыянынан пайдасы көп экен. Зыянынан пайдасы көп экен да. Зыяны 8 градус сууктан төмөн болсо, обрезка желательно жасалбайт экен. 8 градуска чейинки аба ырайын эме кылса, минуста, анда обрезка жасалат экен. Бүгүнкү күндө биз 8ге чыга элекпиз күндүзү. Зыя нормалдуу. Анан азыр кескенде бул баягы обрезка кесип атканда бул азыр бул спячкада уктап турат да. Жок да бизде өзүңүздөр акыркы жылдары байкап атасыздар климатический изменение бол амал тез келип кетти. 15-чи демени анча айрым бактарда вегетация жүрүп кетти. Бул ошондон өткөн коркунуч жок. Ошол коркунуч. Жүргөн малды кесе болбойт. Биз ошон үчүн азыр мисалы Турция мамлекетине дагы Европа мамлекетине чүйдө интенсив сабоосунан обрезкасы бүттү. Декабрдан кыш жылда да обрезканы биз көзүбүз көрдүк. Өзгөчөлүгү көп, пайдасы көп. Бул ошол жагынан караш керек да. Мен мисалы обрезканы баштадым. Бизде обрезка болот. Мен азыр 20-сынан баштап, февралдын 10-уна чейин калайын, калбайынбы обрезканы бүтүрүшүм керек. Февралдын 15-сынан баштап биз обработка баштайбыз. Биз успеть этпейбиз азыр. Биз обрезка менен обработканын баарын болуп койсок, биз бакты анда эртең өзүнүн эмесине биз зыян беребиз. Мен азыр успеть этпейм эч кандай. Мен азыр 10-уна чейин бүтүшүм керек. Февралдын 15-сынан баягы профилактический обработканы жасашым керек. И февральда эми мартта вегетация башталат болгон алда мен сырт менен темир беришим керек. Себеби биздин жерлерде көп макро микро элементтер жетишпейт. Бул нерсени биз баягы микрофлора экосистема түзүп турушубуз керек, булар шарттарды түзүп беришибиз керек. Биз ошол негизинде мен өзүм адис эмесмин, бирок ушул практика бизди ушул адисчиликке алып баратат да. Биз күндөн күнгө эмебизди сезимди чоңойтуп ушул тармакты иш алып барып атабыз күндөн күнгө өсүптүр. Мен ошол жерде айтып атам го, бизде календардын программа иштеп чыкканбыз. Биз бир жылда бакта тынбайбыз. Эртеден кечке ушул иш, ошол 8 сааттык иш, бир күн мыкадмай, бир күн жарым күндүк мыкадмай эске алганда 8 саат иш болот. Бакта. Ошонун ишин жасайбыз. Бизде обрезка 4ке бөлүнөт. Азыр биринчи формировочный обрезка, өзүңүздөр жакшы билесиздер, бакты формага отургузуу биздин задача. Анан кийин май, июнь айларында зелёный обрезка деген бар. Андан сырткары профилактический обрезка, то есть санитарный обрезка деген бар. Анан кийин сальниковый деген обрезка бар. Биз ошонун баарын жасап атабыз. Быйыл ошол жаңы ыкманы киргиздик, зеленый обрезка деп алып коюп адистерди даярдап атабыз, биз зеленый обрезка жасап беребиз. Анын дагы пайдасын зыянын кылгандан кийин айтабыз. Мага жооп бергенде бар, эсвайктер кулуп болбойбу? Кар көп жайып да ошол. Эми мисалы Шулайдадагы кызы болот да жана тай. Аблакадагы патрулдар жатылат. Деңиз деңгээлинен 700'дан башталып, бүгүнкүндө 3000 эме деңиз деңгээлинен бийиктикке чейин көчөттөр атайын жасалат. Анан дүйнө жүзүндө эң кымбат алма бул чёрный бриллиант деген алма, угуп калсаңыздар керек айрымыңыздар. $700
1000 долларға шейін тұрады, 1 килограмм алма. 1 килограмм алма. Бұл деңіз деңгейінен 5000. Бұл мен биіктікте өсе тұрған алма. 5000? 5000. Ошол бүгінгі Қытай менен Европаның, Американың екілеп мемлекетінде бар екен, мүмкін ошоның емесін алып келіп, клеткасын, таза клеткасын алып келіп. Мүмкін әрекет болып, деңіз деңгейінен 3000 өсе тұрған алып жасап жатыр. Бұл кесе жақын мағлұмат алдым. Иратай бүк 3 тоо қарап келген, былтыр телефон батқан ошоң үстіне шығып қалып тұрдым. Жоқ, көкте ода. Эми жакшы эле өсөт силерде. Эми биз чоңалайда деле өстүрүп көрдүк, алайда деле өстүрүп көрдүк. Мисалы, арында деле эмеде. Ири суу раза каймактаган жер силерде сонун болот. Жакшы. Мен силердин алмаларыңарда жеп көрдүм да, даамы башы башкача силердикичи. Суу. Мына Европада мына алдым мен айтып берет мен жалган айтсам. Бардыгы саздан, бияктан суу жерден тартып анан суугарат. Ошон үчүн алмасынын даамы жок. А бизде баардык агын суу таяр келип турат. Ошон үчүн биздин алмабызга баардык макро микро элементтер жетиши ошон үчүн ширин болуп атат да. Мына Европадагы көчөт бизге келип туруп эгиле турган болсо, бизде алар караганда 100 эсе даамы башкача ачылып кетет да алма. Кызылы да башкача болуп калат. Сарысы бөлөк. Бул эгемдер кызып анан кийин ар бир эле бузулуп коюп туруп анан кийин бетинен үсүп кеткен да баягы аз өзүбүз. Аке кызылат болбоңуз, отура бериңиз, отургуза бериңиз. Ошо эмеде ири сууда баягы бозлан деген бала бар, кармышак. Мен ошо укан болот. Ошолор дагы быйылкыга 18 000 гектар жер таярлап атышат. Быйыл олор дагы отургузушат. Мына Куршапта 150 гектар бак бузулуп атат. Булар эгишет. Жер жерлерде ушундай иштер жүрө турган болсо, бул биздин пайдабыз да. Эге бериш керек. Жерене ич, эр эмгегин жебейт, алдабайт. Эккенден ич талып алыңыздар. Бул деген бак деген бул бул дүйнөнүн дагы бактысы, и аркы дүйнөнүн да бактысы. Бул дүйнөдө дагы отургузуп койсоң, бул багы бар адамды элдин баары тааныйт да. Багы бар адамдын аркы дүйнөдө болсо бунун соогу чексиз экен. Ошон үчүн бак отургузганда эч качан талбаңыздар, отургуза бериңиздер. Бирок маалымат катарында айтып койлу, биз азыр мына биринчи маселе максат мына Абдулташевичтин демилгесинин астында бактабат. Бактарды тигүүгө чакыруу болуп атат да, семинар ошол болуп атат да. Анан Кудай буюрса бул максаттарды ишке ашып кала турган болсо, экинчи максат бул жер жерлерде алманы сактай турган атайын хранениеларды куруу, холодильниктерди. Мамлекетке милдеттеме жүктөө. Бизде концепция жазып чыкканбыз атайын багбанчылык боюнча. Себеби бул логистикалык борборлорду мамлекет уюштуруш керек. Мамлекеттин кепилдин астында сыртка экспорт болот, өзүңүздөр билесиздер, өзүнүн критериси бар ээсинда. Ошол анан үчүнчү кече жакында мен өзүм лично барып Көлдөгү алма сок чыгара турган завод ачылыптыр эң чоң. Ошонун проектин таанышып келдим, жакында чакырабыз деп барып келебиз. Азыркы завод курулду. Алма этин эми ошо хас эми программасы астында ошонун чыкты эмесин критериси астында. Ошондой заводдун бир эмесин биз объем болуп калсак келип курабыз деген мен өзүмдө да максат. Бул мындай да бул биринчи сорт алма, бул интенсив технологияда алма да мен силерге ошол боюнча бир маалымат берип коем. Биринчи сорт алма бул хранениеге кирет, сакталууга. Бул ошол экспортко даярдалган алма болот. Ал жерде калибровка, расфасовка, маскировка болот да. Экинчи сорт алма бул биздин дыйкан базарларга кетет. Мен ошондой ыкма менен азыр көрүп атам да. Үчүнчү сорт алма бул сок чыгарат. Төртүнчү сорт алма бул кургатылат. Ошондо сизден алмадан аткы чыкпайт. Эми алманы ала турган болсоңуз, башка культурада ушул сыяктуу да. Муну баарын ишке ашыруу максаттары бар алдыбызда. Приоритет койгонбуз да. Сөзсүз жылга ошо немелерди темирчиниктерди бересиңби? Кандай кыласың алмаларга? Эми изе мен жылына бакка 20 жолу азык бересиң. 20 жолу азык берем. Мен ал жерде сиз темирчиник деп мисалы макро элемент өзүнчө, микро элемент өзүнчө, андан сырткары бул көп дыйкандар колдонбойт экен мелез элемент деген да составтар болот да. Мен макро элемент, мелез элемент, микроэлемент алып аткан болсом, менделеевдин таблицасын бүтүрүп коебуз, эске айтып берсеңизчи. Ошон үчүн бул жерде көп тармак. Сеники компанияга ишенебү? Арышлы система. Арышлы система. Колхозский. Колхоз. Демеке эле тегерегенде эле бердик берип чыгасың деп. Анын өзүнүн ыкмалары колдонулат. Колдонуу ыкмалары. Эми мына азыр Алтынбек менен тыгыз байланышып иштеп, чоң бак кылап деп ошондо аракет кылган бир инвестиция салам деген адамдар ушунун сөзсүз консультациясын ала турган болсо ийгилик болот да, Кудай кааласа. Мунун өзүнүн тажрыйбасы бар, өзү бул программа, бул керек болсо мамлекеттик ошол ишканалар
ошол айыл чарба министрлиги ошол 28 жылдан бери жазбаган концепцияны бул иштеп чыкты. Өзү демилге көтөрүп, ушуну менен биз бара турган болсок, биз мына бабанчылыкты өнүктүрөбүз деп. Ошол бабанчылык боюнча ушундай иш алып барып атат да. Эми бул жерде максат биз биригүү да. Биз биригишибиз керек дагы. Ошол жерде эми мына 20 киши келеби, 5 киши келеби бул не важно да. Азыр бүгүн бул жерде чогулуш болуп калыптыр. Эми бардыгын ал жерге эми жылдык отчёту болуп атат экен, ал жерге кирбесе болбойт экен. Эми ал бизге мындай тоскоол болбосун. Силер уюштурса болмок. Силер эми азыр сонун сөздөр болду. Азыр силер менин номеримди жазасыздар. 0550 20 0007. Ушуда менин WhatsApp бар. Ушудан мага жазгыла, менин группага кош кой, өзгөндөр багбандары деп. Мен силерди ошол группага кошомун. Ана мына ссылканы болсо, мына азыр YouTube'ка түшөт. Бул YouTube'тун ссылкасын тыштап коёмун. Азыр бир эле көргөндө 1000, 2000, 3000, 10000 адам көрөт шуну. Жана телевизор экономолотун номурда? Да, ошол болот. Ошол эми туугандар кандай дагы суроолор болсо бергиле сүйлөшүп отурабыз. Дагы жакшы атайын келип ушундай уюштуруп атасыңар да. Жакшы эле мында да чеч. Бабандар небесинен угуп жүрөбүз, Мамедербектин сабактарын угуп атабыз. Эми ушуга карачы эми 4 адам келип бизге. Мынабы айтсаңар, ар бир айыл өкмөтүнөн 10 келгенде деле бирде 100 адам келет да. Ушундай уюштуруу иштери болбой калат да. Мисалы мен азыр уккан жокмун, просто келдим да бул жерге, келсем айтты. Ушундай болуп атат. Кирип барып айтканың да муну. Абсолютно айттым мен азыр ошо абсолютно. Бирок баягы мындай уже адамдар чогулуштан жатап калыптыр да. Э, мунун мындай дегенде жатабайт. Жок, булар билбеди да. Эгерде мындай сөз болорун билгенде көчүп эле келмек. Баягы чогулуш десе эле болду башпортпа деп коет экен. Азыр чогулуштан жатап калыптыр элчи. Эми азыр эми мында YouTube бар. YouTube бардык ар бир үй бүлөгө жеткизет. Куда каласа азыр мына өзгөн багбандары деп туруп мен YouTube'ка жүктөп коемун. Анан ссылканы группага таштаймын. Анан кийин мына өзүңөрдүн тууган группа бар, баягындай жоро группа бар, анан баягындай класташ группа бар. Ошолорго таштап койсоңуздар тарап кетет 5 мүнөттө эле. Бир пасыл эле тарап кетет. Мен боюнча келип деп мен коллегага кирип алдым, кирип алып чыга албай отурдум. Бул жерде дагы канчасы камалып отурат. Алтынбекке бул терезеден кирип башталып кетсе кирип. Алтынбек багында бул терезе семинар өткөргөнүңүз келсе да. Көп жолу өттү булдун багында. Мунун багында. Анан кийин ошондо дагы эми угулбай калса, мисалы ошо барат эле деген. Куда каласа группада азыр 255 адам толуп толоткон. Анан кийин ошол 255 адам 1000 сомдон акча чогултабыз дагы өзгөндөн 2 баланы окутайлы Түркияга. Сега дегенде жылына. Анан келет бизге кызмат кылат ошолор. Биринчи биздин бакты карайт. Ошо берген акчабызды биз олордон консультация аркылуу чыгарып алабыз. Эми айрым ошондой кылайлы. Жардам берели. Сиз эле 1000 сом эмне? Бир күндө 3 сомдон туру келет. Маалымат катарында айтып коёюн, эми айрымдарыңыздан мына азыр 5 мүнөтчө 1 саат убакытты бөлүп келип атабыз да. Мисалычы, мен деле мына Бишкектен кече келдим. Бүгүн иш чарадан кайра менен кетем да. Анчалык менде мындай шартым жок болуп атат да. Бул эми адамдардын биз өзүбүздүн элибиздин астыбызда, өзүнө элчибиздеги биз батырларыбызды таанышыбыз керек да. Мына Абдулташевич атайын бактабат деген семинар иш чара баштап, Кыргызстанды түрөп отуруп баштады. Баткен областында райондор бүттү. Аркы Чоңалайга чейин барып келди. Бул жагы Араван. Мына азыр өзгөндөн кийин Карагулжа. Карагулжадан кийин Жалал областы, Жалал областы Токтогул, Токтогулдан кийин Талас, Таластан кийин Нарын, Нарындан кийин Көл, Көлдөн кийин Чүй, Бишкек анан Ош өткөрөт да. Бул бул бир керек адамды ойлоп келди бул. Сырттан бир каржылоо болуп атат депчи. Бул өзүнүн каражатынан келип атат. Бул киши доброволец. Чын айткандачы, сураңызда бир сом акча албайт. Өзү ушул бир жагынан водитель, бир жагынан мына камералар коюп жүрөт. Бул жерде бул булардыкы максаты элге ушул маалыматты таркатып берүү бекер. Айрым адамдар түшүнбөй атат дагы делечи. Бул эмнеге эмне кереги бар депчи. Мына канча маалымат алдыңыздар? Канча адамдын башы биригип атат? Мына азыр Баткен областында канча район болсо, райондордо багбандар биримдей түзүлдү. Эми ал областка бириксе 250 болгондо канча адам төлөт? Жалал областында, Ош областында, Нарын, Талас областында түштүк аймактар биримдин биригүү саясаттары жүрүп атат да. Бул жерде бул кишинин эрдеги чоң. Бул кишини биз эрдеги баалашыбыз керек да. Мен 1 саат убактымды бөлүшүм кыйын да. Бул өмүрүм. Бир ай азыр бактап бүтөбү, бүтпөйбү айтышпайм.
Bunun alçakası var, bunun da emesi var. Bırak şu her bizlere ait olur. Bir daha bilim okullarında karama karşı söz ayıtmayın. Karşı söz ayıtmayın. Buna misal kolega okuyup dur. Yeni bir nesile gelince tarından yok. Oturun. İlk adam olsa doğru sözünü ait oturan. On adam olsa doğru sözünü ait oturan. Biz bu her bir vakitte, her bir saatte bu adamlardan biz alıp malumat alıp başlıyoruz. Biz de şu hareket yazarız. Ben birinci yolu, birinci yolu ne mene Tacikistan'a barıp 2015 yılı. Jay, şu jaz mezgili ay ay barca gül döp, gökte otkan gez. Anan Tacikistan'a leline batka, öz yüzden da ötket otkan da darak çok da. Darak çok, ne mene sargarıp duradı barca ötkete. Anan leline batka tüştük, leline batka tüştük. E barca gülüp, jaynap, ösüp, var çok daraktarda başkaça okumuş eken de. Anan giyin, merakka çıkkandan giyin, öz özünün jakta karap alıp, şunça alıp kapalım da. E, bul işte kol kalmasak bolboy kaldı. E, buşul malga çeyin dele, bir nesen jırga türüvedim. Bırak bunusun da yani, elim için, kalgan ömürde, elim için şu, vakti kötörü için hareket kılaylı de. Жого, жыгы биринчи посту келгиле достор баг отургузалы деп 2015 жылы одноклассникке жазган экен. Да халаса бар жок жакшы болот туугандар. Мына келген кадамдарыңыздарга ыраазы болуңуздар. Эми мунан кийин дайыма ушул байма-бай ушул группага жалаң багы бар, өзүңөрдүн тааныштарыңарды, досторуңарды кошкула. Эми мындай да ал жерде багы жок эле адамдар кошулуп алса, бир адам ушу информациядан калат да. Багы жок эле адам Özü bak oturuz bayt. Bilişeyişi vremeye oturuz bayt. Ha bizge değiştirişi bakmanlar gerek de bunlar sizde. Değiştirişi. Sizde misal son kaçça bak var? 300 tüp yok var da. Ana 300 tüp sizde çek. 40 tüp bana verip kaldı. Tüp. Kalkanın. Tört. Kaç acılda yüzde? Buna iyiceniki var. Yani bu trek bu trek yok. Bir... Hı. Buna değiştirişi bakmanlar girsin. Bak bu. Ben numarım 4550 20 0007 Абдулла Ташиев иштеп жазып, анан кийин туугандар эң чоң группабыз бар, ошого группа Telegram балдарыңарга айткыла. Балдарым Telegram кош бер, ошо жерде бакмандар билимдиги деген группа бар экен, мен да ошого кирейин десеңиздер, балдарыңыздар Telegram кош берет, анан группага мен ссылкасын таштайм, ошо группаны басасыңар, анан Telegram биздин группа чыгат, анан присоединиться деген жерин басып койсоңуздар эле кирип каласыңар. Болду, ошол жерде 7000ден аштык. Bakmandar. Sural çoğu. Su çağırdık biz beyleriz nezdi. Hmm. Çağıralay sana zon akıldı bana. Zon akıldı da uyabayla şu grupağa caz. Su çağıranlar var mı dedi. Bro çıl gelip çağırıp. Faydası. Faydası da. Borboraziya. Bakmandar birimdeki degen grupa. Na uyuşulup. Sorttan dolu adaşpay. Bir de yıkılıp durup alma. Bir de yıkılıp örük. Bir de yıkılıp siliva. Bar yoktu bir de yıkılıp sonun kılıp oturup alıp. Anan oşol organika kılıp yetiştirip, anan küştü baya okugan baldarımızda aldığa salıp, sertifikatlarda alıp, dünyaya çıkarıp, biz jakşı jakşasak bulundu. Biz jaman jakımız beri, biz jakşı jakımızdan dünyaya tanılsak bulundu. Bizde bizdin, bizdikinde klimat işçerde çok. Kışımız kıştay, jazımız jazday, güzümüz güzday. Turab, jayımız jayday olur. Bizdikinde ekologiski tabaklar işçerde çok. Yettin bağısı Eme'de 3000 som iken Japonya'da. Elestetsene. Buna Türkiye'de 1.5000 som iken yettin bağısı. Ve biz kanday cırgal cırda çeşevattamız. Şunu senit etişimiz gerek. Şunu bağlaşımız gerek. Biz day, Eme'den çıkıp internette kontingenti özgörtüküle birinci. Bayağında kudul pudul onday mınday nemelerden çıkıp internette dağı callamışın öndürüş çapına ötküle. Buna Bardığımız bir de yıkılıp öndürüp bir de yıkılıp kurgata turgan bolsak Silivan'ı. Bizge öttü kardar köp de bu hacı. Familyanız kim dedi mi? Abdullah Taşiyeviç. Oşon için tuğandar gelgili, birgeyli, oşol grupanı, özgün bakbanları da düzdük. Oşol cepke özün ördün, tanış bakbanları da girdi. Bağı bar, şunda destu işi bakbanları girdi. Değil mi? Bugünkü sözümüz bitti, sorular bol olsa. Bizde söz var ya. He. Künce hareket kılıp atıpsız. Buna altın ve gayet oda bizler ağzını böyle otağızın da senin. Hmm. Şunun işlerinde Allah Allah iyilik versin. Şimdi Kırgızistan'ın yerinde yer yok. Hmm.
менин бир жээндерим Чымкентте иштейдиле. Кыргызстандын алмасы барса дейт. Ош жердеги базардагы Казакстандын алмасын вообще албайт. Кыргызстандын алмасы түгөнмөйүнчө бакын эмеси өтпөйт деди да. Бул мен көргөнүм жок, бирок булар жашаган адамдар айтып келе жатат да. Ошон үчүн ушул немеге аракет кылып калыпсың, ден соолугуңду берсин, иштериңе ийгилик берсин Алла Таала. Мындан дарыга чарчабастан эмгектенебе. Айда. Рахмат. Эми биз өзгөнүн атылуу экенбиз. Эң аз өзгөндө болуп атат. Башка райондордо, региондордо өтө чоң аншлак менен өтөт. Эр жигиттин кадырын тууган билбей жат билет дейт. Эми ошондой экен.